Бисмиллахи рахмани рахим. Мусулманга милдет Рамазанды сыйлап урматтоосу. Бул Рамазан кечелеринде Аллах тыюу салган күнөөлөрдөн арылыш керек. Бул Рамазан кечелеринде Аллага моюн сунуп, намаз, тасбих, зикир, Куран окуу менен өткөрүшүбүз керек. Аллах Таала Муса пайгамбарга кайрылып: «Инни атайту уммата Мухаммад нурайн кай ла ядуррухум зулматан». Аллах Таала Муса пайгамбарга кайрылып: «Эй Муса, мен Мухаммаддын үммөтүнө эки нур бердим», – дейт. Мухаммад пайгамбардын үммөтүнө, саллаллаху алейхи вассалам, эки нур бердим, эки караңгылыктан кутулушу үчүн, дейт. Эки караңгылыкта жарык болушу үчүн, эки караңгылык буларга зыян бербеши үчүн, эки караңгылыктын караңгылыгынан кутултуш үчүн Мухаммаддын үммөтүнө эки нур бердим. Муса пайгамбар айтат: «Ман нурани, я Раб?» О Раббим, ал эки нур кандай нур? Фақал Аллаху Таала, Аллах Таала айтат: ал эки нурдун бирөөсү нуру Рамадан, биринчиси Рамазан нуру, экинчиси ва нурул Куран, Куран нуру, дейт. Бүгүн Рамазанда ораза кармап, Рамазан нуруга илештиңиздер, каарылардын аркасында Куран угуп, Куран нуруна да илештиңиздер. Аллах Таала сиздерди эки караңгылыктан куткарат экен, эки караңгылык сиздерге зыян бере албайт экен. Ал эки караңгылык кайсы деп Муса пайгамбар сураса: «Я Раб?» О Раббим, ал эки караңгылык кайсы? Кал Аллаху Таала, Аллах Таала Муса пайгамбарга жооп берип: «Зулматул кабр ва зулмату яумил кияма». Кабырдын караңгылыгынан куткарам, жарык берем, кабыры нурдуу болот, дейт. Анан эртең кыяматтын караңгылыгынан, дейт. Кыяматта дагы башыбызга кайгы каптап, караңгылык каптап, алапайын таппастан чатышып барып, сүдүрөлүп барып, мүдүрүлүп барып, көпчүлүк адамдар жолун таппастан тозокко түшүп кетет. Аллах Таала мына ошол кыяматтагы караңгычылыкта жарык болуш үчүн Мухаммаддын үммөтүнө Рамазан менен Куранды бердим, дейт. Бүгүн Куран көпчүлүгүңөрдүн колуңардан келбеши мүмкүн, бирок каарлардын аркасында туруп, буга дагы жетиштиңиздер, альхамдулилля. Өзгөчө мына Рамазан айы, дагы 15 күн убакыты калды. Кээде бул жашта башка да эми тириликти ушул жанакы не кыймылдатып турсун деп, кээ бир неберелерге атайын өзүңүздүчө уруксат бересиздер. Рамазанды фарз кылган Аллах кимге уруксат беришти дагы өзү чечет. Силердин араңарда ким оорулуу болсо же сапарда болсо, ал адам башка күндөрү оорозо кармасын, дейт. Рамазанды фарз кылган Аллах кимдерге уруксат экенин дагы өзү чечет. Кээде эми үйдө бир адам: «Сен оозуңду ач дагы, малды сен кара, сууду сен кой», – деп, кээ бирөөлөр үйдөн бир небересини жана как будто Рамазан ошонун частный немесиндей, кээ бир неберелерди бошотуп койгондор бар. Рамазанды фарз кылган Аллах кимди бошотушту дагы өзү чечет. Тирилик ошол неберең орозо тутпастан мал кайтаргандыгы менен уланбайт, Аллах берген мүмкүнчүлүк, тавфик менен уланат. Аллах Таала Муса пайгамбардан, Муса пайгамбар жана таксыр айтты, Аллах Таала тавфик эмне, мүмкүнчүлүк деген эмне десе, Муса пайгамбар өз атын айта албай калыптыр. Аллах Таала айтат: «Мүмкүнчүлүк деген ушул, – дейт. – Мен мүмкүнчүлүк бергендигим үчүн мен Мусамын, башкамын деп сүйлөп атасың», – дейт. Аллах кааласа, мына ошол неберелер мал кайтара алат, кааласа, ошолор тириликти иштете алат. Эгер Аллах каалабай турган болсо, ар түрдүү балдарды, неберелерди түрү менен көрүп атабыз. Бүгүн кээде акылга салып, башка кылып, ушул карап турса, башка кылса, ушул бизди багып турсун деп, өзүңүздөрчө бухгалтер боло бербеңиздер. Ал укала арбаатун, акылдуулар төртөө, дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Акылдуулар төртөө, дейт. Биринчиси: кабырга кирбестен мурда кабырын курган адам, кабырына намазы менен, орозосу менен даярданган адам. Экинчиси: намаз окулбастан мурда, ага адамдар жаназа окубастан мурда путу менен басып келип намаз окуган, дейт. Үчүнчүсү: дүнүйаны таштабастан мурда, дүнүйаны мусорго чыгарып койбостон мурда, дүнүйаны таштанды катары калтырып койбостон мурда дүнүйөдөн арыла билген, дүнүйөнү таштай билген, дейт. Бүгүн кээде ишим бар, талаам бар, башкам бар, малым бар деп, дүнүйөнү деп орозону токтотуп койбоңуздар. Дүнүйө иши өз нугунда кете берет. Кээде июнь айында, июль айында, августта саратандын ысык күнүндө келгенде да орозо кармадык. Орозо кармап атып өлгөн адамдарды уга элекпиз. Орозо кармап атып ачкалыктан өлгөндөрдү уга элекпиз. Кудайыма шүгүр, бүгүнкү биздин коомчулук көпчүлүгүнүн дарты мечиттердин алдында, башкада бөйрөгүнө операция, жүрөгүнө бирдеме, давление, сахар, дагы бирдеме оорулардын түрү көп. Бүгүн ушул оорулардын баардыгы ачкачылыктан эмес, мына ошол токчулуктан болуп атат. Бүгүн ачка өлгөн эч ким жок, бүгүн токчулуктан өлүп атабыз. Балким, мына ошол ооругандар орозо кармабагандын айынан ооруп атат. Алланын вахиси менен сүйлөгөн садыкыл амин, чынчыл пайгамбар айтат: «Суму ва тасихху». Орозо кармап, ден соолугуңарды чыңдагыла дейт. Кээде санаторияга барасыз, лечение ге барасыз, бир ден соолукту бир жылда бир карап коеюн деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир жылда бир ден соолукту лечение кылгыла орозо менен дейт. Балким, бүгүн курсагым ачпайт, чаңкыбайм деле. Кээде 60тан ашкан аксакалдардын шылтоосу. Өзгөчө мына биздин Баткендин аксакалдары. Ушу настын эле караты жаман да дейт. Сахарым бар, давлением бар, башка эмес. Ушу дамыла жүдө оңой тута беребиз, курсагым ачпайт, эки маал чай ичсем болот. Ушу нас кыйнайт да, ошонун үчүн тутпадым деп, өзү кылганы күнөө. Пайгамбар айтат: кылган ишиң күнөө, бирок ал күнөөңдү анын ашкерелеп мактанганың ашадду миназ занб. Аны бирөөгө реклама кылганың ол күнөөдөн бетер. Өзү орозо туткан жок, 60ка кирип, 70ке кирип, ошо настын айынан. Анан дагы тутпаган себебин дагы баяндап коет да. А бул байкушка бир дуктур тутпай өлүп каласың дептир дейин десең, ушу нас эле кыйнайт да дейт. Аллах Таала орозону фарз кылгандан максат лааллакум таттакун, таква болушуңар үчүн дейт. Мына ошол нас менен, сигарет менен ооз ачкандар же насты токтот, же орозону токтот. Өзүңдү өзүң алдаба. Бул Рамазан ошол настан, сигареттен кутулуш үчүн. Кайрадан эле Рамазандан кийин же ооз ачкандан кийин, Аллаху акбар деп азан чыккандан кийин саатка карап туруп, мына ошону менен ооз ачкан болсоң, өзүңдү өзүң алдабада, бирөөсүн токтот. Анткени бул Рамазандан максат бирөөсүн ташташ үчүн. Лааллакум таттакун, Кудайга кайтышың үчүн, өзгөрүшүң үчүн, оңолушуң үчүн. Инналлаха ла югайиру ма биқауmin хатта югайиру ма би анфусихим. Раат сүрөсүнүн 11-аятында Аллах Таала бир коомду өзгөртпөйт, оңдобойт, ал коом өзү аракет кылмайынча дейт. Эми көнүп калыппыз да дейт. Ушу дартка чалдыкканбыз да дамыла дейт. Ушунчалык мунун дарты, мусибаты кыйын экен, ушу көнө албай атат да, таштай бере албай атат. Кээде апаң өлсө, атаң өлсө, 2 күндөн кийин Куран окуганды унутасың. Насың менен сигаретиң атаң менен энеңден дагы ашыкпы? Бир ай орозодо таштап, орозодон кийин чеги болот. Бир ай унута албасаң, атаң менен апаңа караганда жакынбы? Кээ бир атасынан, энесинен айрылгандар олтурасыздар. Бирок унуттук. Ушу ата менен ападан дагы азизби? Унутпастан ушу 60 жылдан бери ушуга жабышып келатасыз. Лааллакум таттакун. Орозону фарз кылдым, таква болушуңар үчүн дейт. Аллах Таала иншалла мына ошол таквалардан кылып, Рамазандан өз үлүшүн алгандардан кылсын, урматтуу аталар.